Чолпон айыл аймагындагы Молдор Кылыч айылында өзгөчө маанай. Байдылда Малтабаров атындагы орто мектебинде китеп окууну жайылтуу максатында чоң сынак уюштурулду. Бул саамалыкка мектептин алдыңкы окуучулары да активдүү катышышты. Таймашка катышкан окуучулар жана мугалимдердин пикирине кезек берсек. Алгач өзүңүздү тааныштырып, кайсы кесиптин ээси болосуз? Мен ушу Малтабаров мектебинде китепканачы болуп иштейм. Шарапиденова Миргүл. Кайсы китеп сизге эң кызыктуу же болбосо таасирдүү болду? Ал анан эмне үчүн? Ошо бакырбаган апалар биринчи өзүбүз китепти жакшы окушубуз керек. Анан балага ошондой жакшы болот. Алгач өзүңүздү тааныштырып, канчанчы класстын окуучусу болосуз? Мен Айдарбекова Бегай, 10 класстын окуучусу болом. Жана Байдылда Малтабаров мектебинин премьер-министри. Конкурска катышууга эмне себеп болду? Биринчиден мен өзүм китепке абдан кызыгам. Жаш кезимден эле, кичке кезимден эле китепти көп окуйм. Жана конкурстарга буга чейин да көп катышып келгем, ошондуктан катышайын деп чечкем. Мен Суранов Мундузбек, 10 класстын окуучусу болом. Тест суроолор сизге жеңил болдубу же оор болдубу? Мен үчүн жеңил эле болду, анткени китепти мен 2-3 серия окуп чыккам, ошондуктан жеңил болду. Мындай конкурстар көбүрөөк өтүшү керек деп ойлойсузбу? Эмне үчүн? Мындай конкурстар көп болуп турса, мисалы, мектепте окуучулардын билим деңгээлине чоң таасир берет деп ишенем. Жана көп болуп турса жакшы болмок да. Мектеп директору Айдай Сулайманованын демилгеси менен Кошкор өнүктүрүү фонду тарабынан келген 500 000 сомдук китептер ТЧде чаң басып жатпастан окурмандардын колуна жетти. Чолпон айыл аймагындагы Сабаяхим айылынын Байдылда Малтабаров атындагы жалпы билим берүү мектебинин директору болуп атым жөнүм Сулайманова Айдай. Өнүктүрүү фонд, Кошкор өнүктүрүү фонд тарабынан бизге 500 000 тегерегинде ошол 500 000 сомго китептер келген, 336 сандагы китеп. Ал китептер болсо ошо мугалимдерге, ата-энелерге, окуучуларга ылайыкталып алып келинген. Андан тышкары интерактивный панель келген. Мен Бекболот кызы Аида, ушул мектепте физика сабагынын мугалими болуп эмгектенем. Анан биз ушул китеп уясы долбоорун 10 класстын окуучулары менен биргеликте Кенжегүл эже Шалбабаева Кенжегүл эже экөөбүз биргеликте уюштурганбыз. Долбоордун негизинде келген бул биздин долбоорубуз. Азыр бир китеп бир дүйнө аталышындагы ушундай жакшынакай конкурстарды уюштуруп иштеп жаткан учуру. Бул конкурска кайсы жаш куракта катышуучулар катыша алды? Негизи биздин библиотекадагы китептерибиз окуучуларга, ата-энелерге, мугалимдерге арналат да. Ошон үчүн окуучулар бул 5-класстан 8-класска чейинки окуучуларды өзүнчө бир китепке конкурс уюштурабыз. Андан кийин 9-10, 11-класстар жогорку класстын окуучулары дагы бир китеп боюнча конкурс тапшырышат. Андан тышкары ата-энелер, анан мугалимдер. Бүгүнкү китеп окуу конкурсубуз бул экинчи жолку өтүлгөнү айыл ичинде болуп туруп атат. Биздин демөөрчүлөрүбүз дагы айыл жаштары, анын ичинен Автандил деген байкебиз аябай чоң демөөрчү болду. Ата-энелерге ар кандай техника, бытовый техникалык каражаттарын берди. Плисос, Тифаль деген сыяктуу. Ошондой эле айылдын жаштары да колдоо көрсөтүп жатышат. Китеп боюнча айта кетсек, начальник кичинекей класстарга 5-6, 7, 8 класстарга
Биз эмнеге муктажбыз деген Мамбет Асан Ибраевдин китеби болду. 9-10-11 класстарга асылдар асылына кайтат деген дагы Мамбет Асан Ибраевдин китеби болду. Ата-энелерге болсо ата-энелерге Бакырбаган апалар деген китеп болду. Ал эми мугалимдерге ар бир бала отличник боло алат. Урмат Турдматуллунун китеби болду. Жакшы. Аида эже атайын уюштуруучуларды окуучулар менен биргеликте кылып, андан тышкары спонсор издеп, өзүнүн күчү менен ушул айыл жергесинен эле Автандил мырза деп башатында эмгектенген. Автандил мырза биринчи жолу 20 000 акчалык сыйлык берген окуучуларга. Андан кийин апаларга деп чаң соргучтарды, тифалдарды, андан тышкары акчалай сыйлыктарды. Жана ошондой эле айыл башчы дагы 5 000 сом атайын акчалай сыйлык берди.